Өзүңүздөргө жакшы белгилүү болгондой, бүгүн, кечээ күнү, 2-май күнү, ушул Сузак районунун Көк Арт өрөөнүндө манасчылар топтоп айттыруу маалында кырсык болгон. Бул кырсыкта толук бойдон мына бир күндүн ичинде биздин укук коргоо органдары, коопсуздук органдары, прокуратура чогуу изилдеп чыктык. Ал жерде кээ бир маалымат каражаттарында айтылып аткандай террордук же болбосо кылмышка байланыштуу эч кандай далилдер аныкталган жок. Бул негизинен ошол жерде коопсуздук сактабаган маалдагы шалаакылык болуп эсептелинет жана ошол маселе ушундай болгон. Эми бирок ошол эле мезгилде мен ушул жагын басымдап айтып кетейин: ошол эле мезгилде уюштуруу иштеринде өтө көп кемчиликтер кеткен. Ошол жердеги балдардын коопсуздугун сактоо, балдарга коопсуздукту камсыз кылуу маселеси боюнча көптөгөн кемчиликтер кетиришкен. Себеби дегенде, коопсуздук сактоо маалында эч кандай бир майда чүйдө барат нерселер деген болбойт, баардык майда чүйдө нерселерди караш керек болчу. Мисалы, ошол эле машиналарды ал адамдардын арасынан чыгарбаш керек болчу, машиналардын өзүнүн тура турган жерлери болуш керек болчу, жаш балдардын арасына чоочун адамдарды киргизбеш керек болчу. То есть ушулардын баардыгы майда нерседен чоң бир кайгыга айланып кетип атат да. Өзүңүздөр жакшы билесиздер, ушул коопсуздук маселесине келгенде, даже жакында эле болгон Орозо айт майрамын намазды биз аянтка окуткан жок, баардык мечиттерде окушту да. Себеби коопсуздук маселеси биринчи орунга турган болчу. Ошондуктан мындан ары дагы ушу коопсуздук маселесин катуу караш керек. Эгерде ошол коопсуздук маселесин бузган жетекчилерди, жергиликтүү бийлик органдарынын жетекчилерин же болбосо борбордук органдын жетекчилерин, кимиси болсо дагы, биз сөзсүз түрдө иликтеп, жоопко тартабыз. Ушул маселенин баардыгын урматтуу президентибиз мага жеке тапшырманы берип, ушул барып ушулардын баардыгын иликтеп келесиң деп жөнөттү. Ушул кечээ мен өзүм дагы командировкада болчумун, түнү менен учуп келдим, мына бүгүн бул жака келдик. Эми ошо президентибиздин эле тапшырмасынын негизинде ушул жабыр тарткан балдарга, оор реанимацияда жаткандарга президенттин фондунан азырынча 200 000 сом акча бөлүнүп берилди ар бирине. Ал эми жеңил жаракат алгандарга баардыгына 50 000 сомдон акча бөлүнүп берди. Андан сырткары алардын тамак ашы жана башкалары каралып атат жергиликтүү бийлик органдары тарабынан. Андан сырткары азыр медиктер өзүнчө консилиум өткүзүшөт. Эгерде Бишкекке алып кете турган жабырлануучулар болсо, ата энелери менен кошо ошол президенттин тапшырмасы менен азыр самолетто алып келебиз, анан ошол самолет менен алып кетебиз. Азыр сиз балдар менен таанышып Азыр балдарды карап чыктым. Конечно, акыбалдары жакшы деп айтыш өтө кыйын. Ар бир баланын, даже кичинекей балдардын, 8, 9, 10, 11, 12 жаштагы балдар экен, ушулардын даже чекеси чыйылып кетсе дагы жүрөгүң ооруйт дегендей, баарыбыздын жүрөгүбүз ооруп атат. Кудай сактап дагы ушул чоң кырсык болуп бир болгон жок, ушул жаракат менен гана токтоп калсак жакшы болот эле деген ойдомун. Жалпы окуучуларды массалык ушундай иш чараларга тартуу боюнча? Жалпы окуучуларды эми мындай да, мен бул боюнча өзүмдүн жеке көз карашымды айтып коеюн. Манас деп баардык жерде ушу Манасты айтуу боюнча ар бир райондордо, облустарда тартып атышат. Бирок бул туура эмес деп эсептеймин. Себеби дегенде, Манасты мурда, биз кичинекей маалыбызда Манасты бир эки адам айтат эле, жүздөгөн, миңдеген адамдар көрөт эле, угат эле. Азыр болсо миңдеген адамдар айтат, эч ким укпайт. Ушул маселени дагы катуураак бир жолго коюш керек да. Анан дагы ошол райондордо бири бири менен баягы мелдешип, ким көп адам топтойт деп, ким көбүрөөк, чоңураак кылып өткүзөт деп, ушундай соревнованиялар болуп кеткен да. Бул демек ошо жергиликтүү бийлик органдарынын жана ошо Манасты уюштуруп аткандардын чоң шалаакылыгы деп эсептеймин жана бул үчүн жоопкерчилик болуш керек. Рахмат.